Урматтуу мекендештер, сиз үйүңүзгө кантип комиссиясыз акча которуу, акысыз банк кызматтарын, акысыз медициналык тейлөө, өз өмүрүңүздү 1 миллион рубльга камсыздандыруу, жумуш жана турак жайды оңой табуу, Россияда мыйзамдуу жана ийгиликтүү өз бизнесиңизди түзүүнү үйрөнүү, жаңы кесиптерди жана башка көптөгөн пайдалуу кызматтарды алууну каалайсызбы? Анда ушул кыска видеону аягына чейин көрүңүз. Сиздердин назарыңыздарга «Табарман» өнүктүрүү платформасынын долбоорун сунуштайбыз. «Табарман» Россия жана Кыргызстандын ири коммерциялык жана коомдук уюмдары менен биргеликте иштелип чыккан, Россия Федерациясында жашаган мекендештерди колдоо жана өнүктүрүү үчүн көп функционалдуу экосистема. Атайын сиз үчүн «Табарман» банк картасы жана банктык мобилдик тиркемеси иштелип чыккан. «Табарман» кыргыз диаспорасынын өкүлдөрү болгон эмгек мигранттары үчүн жасалган банк рыногундагы алгачкы сунуш. Бул кызматтын жардамы менен сиз финансыңызды оңой башкарасыз, балансты билүү жана пайдалуу маалымат алуу, акча каражаттарын туугандардын жана достордун эсептерине которуу, мобилдик байланыш, интернет жана башка көптөгөн нерселер үчүн акы төлөө, эң негизгиси, мекенге акча которуу. «Табарман» банктык тиркемесинде сиз которуулар үчүн мыкты шарттарды аласыз. Кыргызстанга акча которууда 0 рубль комиссия, каражатыңыздын акыркы тыйынына чейин сиздин жакындарыңызга жетет. «Табарман» банк картасы менен сиз төмөнкүлөрдү жасай аласыз: картага эмгек акы же башка киреше алуу, дүйнө жүзү боюнча сатып алуулар үчүн төлөө, анын ичинде Apple Pay жана Google Pay аркылуу, накталай акча каражатын каалаган банкоматка салып алуу жана башка көптөгөн нерселер. Карта ачуу жана тейлөө акысыз. Россияда өз алдынча иштөөнү жана бизнес жүргүзүүнү каалагандар үчүн «Табарман» тиркемеси жеке ишкер статусун алууга жардам берет, тез жана толугу менен онлайн. Кардарларга чектерди жөнөтүү, ишкердик төлөмдөрүн алуу, салык маалыматтарын алуу жана салыктарды төлөө оңой. Биздин тиркемени колдонуп, сиз Тап доска чеки.ру онлайн жарнак тактабызга өтүп, ал жерде жумуш кызматкерлерди таба аласыз. Алуу, сатуу же алмашуу жана башка көптөгөн нерселерди табуу мүмкүн. Жеке ишкерлер жеке жана юридикалык жактардан ар кандай кызмат көрсөтүүлөрүнө буйрутмаларды таба алат. Үйүңүздөн алыс болгон соң, өмүрүңүздү жана ден соолугуңузду камсыздандыруу өтө маанилүү. «Табарман» картасынын ээси кырсыктардан 1 миллион рубльга чейин камсыздандырылышы мүмкүн. Кырсыктын кесепетинен каза болгондо, карт ээсинин жакын туугандары 1 миллион рубльга чейин акчалай компенсация алышат. Ал эми маркумдун сөөгүн мекенине жеткирүү боюнча кызматтар, жүк 200, акысыз көрсөтүлөт. Ден соолук бул баардык жагынан ийгиликке жетүүнүн ачкычы экендигин баарыбыз билебиз. Ошондуктан биз сизге милдеттүү медициналык камсыздандыруу полисин каттап беребиз. Анын жардамы менен мамлекеттик мекемелерде милдеттүү медициналык камсыздандыруу программасынын алкагында медициналык жардам алууга, ошондой эле өнөктөш жеке медициналык клиникаларда «Табарман» картасы аркылуу төлөөдө акысыз же жеңилдетилген медициналык жардам аласыз. Медициналык китептерди, баардык справка, маалымат түрлөрүн жана башка көптөгөн нерселерди жасай аласыз. Сизге ыңгайлуу болуш үчүн телемедицина кызматы иштейт. Анда телефон аркылуу дарыгердин кеңешин алсаңыз болот. Статистикага ылайык, биздин ийгиликтүү мекендештерибиздин көпчүлүгү тейлөө чөйрөсүндө ар кандай кесиптерге ээ экендигин билчү белеңиз? Мисалы, сулуулук кызматынын мастери, веб дизайнер, таксист, куруучулар жана башкалар. Алар кесибин туруктуу кирешеге же бизнеске айландырып, айына 100 000 рубльдан жана андан көп киреше табышат. Андыктан «Табарман» экосистемабыздын алкагында биз кыска убакыттын ичинде тейлөө тармагында кесипке ээ болууга, жумуш табууга көмөктөшүүгө мүмкүнчүлүк берген ар кандай курстарды сунуштайбыз. Ошондой эле оңой жеке ишкер болууга көмөктөшөбүз. Россияда мыйзамдуу жана ийгиликтүү бизнесиңизди нөлдөн баштап түзүү үчүн биз башталгыч ишкерлерге ар кандай курстарды сунуштайбыз. Үй бүлө жана досторуңуз менен ар дайым байланышта болуу үчүн «Табарман» банктык картасынын ээлерине «Табарман» тарифтик планы менен акысыз сим карта берилет. Бул тарифтин уникалдуулугу: күнүнө болгону 13 рубльга Россиянын аймагында чексиз интернет, Россиядагы түйүн ичинде чексиз чалууларды, башка операторлорго 500 мүнөт, ал эми КМШ өлкөлөрүнө чалуунун мүнөтү 2,5 рубльдан айланат. «Табарман» банк картасы үчүн кайрылып, Биздин экосистеманын бардык артыкчылыктарын алыңыз. Долбоорубуз жөнүндө көбүрөөк маалыматты вебсайттан же социалдык баракчадан билип алыңыз. Табарман.ру. Табарман банк кызматтары үчүн 8 800 599 59. Башка суроолор боюнча +7 495 1 996 312, +7 966 127 00 00. Электрондук почта info@tabarman.ru. Добрынинская көчөсү, метро станциясынан 5 мүнөт, Большая Полянка 51А, бөлчөк 9.